Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде 12 жылдык жалпы орто билим берүү системасы, педагогикалык кадрларды даярдоодо жана реформаларды ишке ашырууда орто жана жогорку кесиптик билим берүү мекемелеринин ролу аталышында тегерек стол өттү. Иш-чарага Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министри Догдургүл Кендирбаева, жогорку окуу жайларынын ректорлору, билим берүү тармагынын өкүлдөрү, Литвадан келген эл аралык эксперттер жана эл аралык уюмдардын жетекчилери катышты. Жасап келген ишибизге талдоо жүргүзүп, азыркы учурдагы абалыбызга токтоп, эртеңки күнү кандай адистер керек, кантип даярдайбыз, кандай көндүмдөргө басым коюш керек, бүгүнкү күндөгү базистик окуу пландагы жана предметтердеги өзгөчөлүктөрдү кантип ушул жаңы муундагы мугалимдерди калыптандырабыз жана ошондой эле ушул мына күндөн күнгө өзгөрүп жаткан талаптарга шайкеш келтирүүнүсүнөн иштеп жатабыз. Иш-чаранын жүрүшүндө Кыргызстандын аймагында жана эл аралык деңгээлде ишке ашырылып жаткан программалар тууралуу презентациялар сунушталып, алардын максаттары, жетишкендиктери жана келечек пландары тууралуу маселелер талкууланды. Ошондой эле Литвадан келген эксперттер STEM билим берүү тутумунун алкагында мектеп окуучуларынын арасында критикалык ой жүгүртүүнү, чыгармачылыкты жана техникалык сабаттуулукту өнүктүрүүгө багытталган инновациялык ыкмаларды, санариптик технологияларды жана дисциплиналар аралык долбоорлорду ишке ашыруунун ийгиликтүү учурлары менен бөлүштү. Эң алгачкы 12 жылдык билим берүү моделинде жаңы муундагы мугалимди биз 29-жылы күтөбүз, 32-жылы толугу менен жаңы шарттагы билим берүү системасында иштей турган мыкты иштерман, жаратман мугалимдердин муунун даярдап беребиз. Иш-чаранын максаты студенттерди жана окутуучуларды билим берүү менен инновациянын байланышын түшүнүүгө үндөө жана аларды ар кандай мүмкүнчүлүктөр менен тааныштыруу.